Президенттен маалымат катчысы эрбол султанбаев өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына нарын облусундагы солтон сары алтын кен жайына байланыштуу билдирүү жазды айтымына караганда президент садыр жапаров ушул жылдын июнь айында солтон сары алтын кенине барып ал жерди өз көзү менен көрүп абал менен жакындан таанышып келген жергиликтүү эл менен жолуккан элдин жол, жол салып атышат жаратылышыбыз талкаланат деген үнүн уккан бирок өзүңүздөр билгендей жолдор эчак эле салынып бүфабрика салуу иштери жарымдап калган жер кыртышын бузуу боюнча башка иштер болбой турганы аныкталган ошондуктан мындан ары башка жерден жер кыртышын бузбастан солтон сары кенин иштетүүгө уруксат берилди ошол эле маалда компания тараптан жергиликтүү жашоочулар үчүн азырынча жыл сайын элүү миллион сом өлчөмүндө компенсация төлөнө турган болду алтын чыга баштаганда бул сумма эселеп көбөйтүлөт деп макулдашылды деди ал султанбаев кошумчалаган Қандай андан тышкары мамлекеттин үлүшү дагы киргизилмей болду кенди иштетүүдө цианит колдонулбайт алтын карабалтада афинаждалат